Баткен шаарында мектеп лигасы жыйынтыкталды. 2022-2023 окуу жылында мектеп лигасынын шаардык туру 3 ай бою өткөрүлүп, бүгүн жыйынтыкталды. Долбоордун шаардык этабында спорттун футбол, волейбол, шахмат, баскетбол түрлөрү боюнча мелдештер өтүп, топтордо анын ичинде мектептер арасында өтүп, жеңүүчүлөр аныкталган. Бүгүнкү иш-чарада жеңүүчүлөр сыйланды. Бул мелдештин башка оюндардан айырмачылыгы бир мектептен чыккан окуучулар арасында таймаш. Башкы байге 300 000 сомдон 500 000 сомго чейин жеңүүчү болгон мектептерге тапшырылып жатат. Уюштуруучулар ушул Баткен шаардык жаштар иштери жана спорт бөлүмү жана Баткен шаардык билим берүү бөлүмү менен биргеликте өткөрүп келдик. Мына өзүңүздөр көрүп болгондой бүгүн аларга ушу белгиленген сыйлыктарды тапшырып, анашы областтык турга катышуучуларга жолдомолорду беребиз.